Кыргызстанда 453 айыл өкмөт болсо, анын басымдуу бөлүгү өзүн өзү камсыздай албай республикалык бюджеттен кошумча каржы алышат. Өкмөт мындай көрүнүштү жоюу максатында тийиштүү тараптарга дотациядан чыгуу аракетин көрүүнү табыштап келет. Мындан улам айыл өкмөттөр жергиликтүү казынанын тартыштыгын азайтуу же жоюу максатында балансындагы техника, имарат сыяктуу мүлктөрүн керектөөчүлөргө ыңгайлуу баада ижарага берип, чыгашанын кайсы бир бөлүгүн жабууга аракет кылышат. Бирок бул сыяктуу көрүнүштөр өз кезегинде жеке коммерциялык ишкерлерге жолтоо болуп, коррупциялык көрүнүштөрдүн келип чыгуусуна түрткү болууда деген кептер бар. Адистерде айыл өкмөттүн негизги милдети аймактагы маселелерди өз убагында чечүү экендигин эскертишип, жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдарынын ишкердик менен алектенүүсү өз милдетин так аткара албай калышына алып келет дешет. Коммерциялык маселелер менен иштесе болот, аны үчүн атайын ишкана ачыш керек. Мисалы, муниципалдык ишкана ачып, бирок анын максаты биринчиден ошо жергиликтүү маанидеги маселени чечүүгө багытталыш керек. Көп учурда биздикилер ошол нерсени ушул чек араны так билбегендиктен же болбосо кылдаттык мамиле жасабагандыктан башка бизнесмендердин чөйрөсүн өтүп баратат да. Ал өзүнүн негизги максатын унутуп коюп атат айыл өкмөт. Анын максаты эмне? Элге кызмат кылуу. Ал жерде жергиликтүү маанидеги маселеге эмне кирет? Жолдорду оңдоп түзөтүү турабы, муниципалдык жолдорду. Жарыктандырууну берүү, таза сууну камсыз кылуу, канализация болсо канализацияны тазалап камсыз кылуу, жашылдандыруу, көрктөндүрүү, мына ошого окшогон маселелерди биринчи өзүнүн алдына коюш керек чечүү менен. Бирок мындай пикирге айрым айыл өкмөт башчылары кошула алышпайт. Өзгөн районунун жаза айыл өкмөтүнүн башчысынын айтымында жергиликтүү башкаруу органдарынын балансында иштетилбей турган имараттарбы же техникаларды элге ыңгайлуу баада ижарага берип, бир эле мезгилде алардын жана казынанын кээ бир муктаждыктарын чечүүгө мүмкүн. Биздин айыл өкмөттө эми биздин арендага берилген зданияларыбыз бар. Арендага беребиз. Эми арендага айылдарда азыр көп деле бюджетти көтөрө кое турган деле аренда төлөй турган немелер жок. Өзүбүз иштеткенге бизде бюджет каржысы жетишпейт да. Ошон үчүн өзүбүз иштете албагандан кийин аны жөн тургандан көрө арендага берип иштеткенибиз жакшы. Арендага иштетип биздин казынабызга азмаз болсо дагы акча түшүп турганы жакшы. Мына ушундай эле пикирди Кара Суу районунун Кызыл Суу айыл өкмөтүнүн башчысы да кубаттайт. Анткени аталган аймак алдыда элдин муктаждыктарын чечип, ошону менен бирге казынанын бир бөлүгүн толтуруу максатында техникаларды алууну көздөшүүдө. Мисалы, биз азыркы боло турган алдыңкы күндөрү боло турган нерселер боюнча айтсам, техникаларды алганы жатабыз. Ал техниканы элдин муктаждыгына пайдалануу максатында ички жолдорду, жайыттын жолдорун жана коопсуз жерлерге тосмолорду орнотуу жана башка ушул сыяктуу нерселерге аны мен жогорудагы айткандай бир коммерциялык баада эмес, өзүбүздүн жарандарга ыңгайлуу шартта пайдаланабыз деген үмүттө болуп турабыз. Эгерде айыл өкмөттөр казынаны толтуруу аракетине баш оту менен кирип, курулуш материалдарын, тамак аш продукцияларын өндүрүү, айыл чарба техникасын атайын ижарага берүү максатында алуу сыяктуу тармактарга акча каражатын сарптаса, жергиликтүү маанидеги жолоңдоо, таза суу менен камсыз кылуу сыяктуу маселелер чечүү көңүл сыртында калып кетиши ыктымал. Бул жаатта эмгектенген серепчилер жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары киреше табуунун артынан сая түшсө, коррупциялык схемалардын жаралуусуна шарт түзүлөөрүн белгилешет. Арген Нуров, Абай Нур Большевиков, Шахрух Иминжанов, Ош Пирим жаңылыктары.